Ассалому алейкум, туугандар! Эрик Жумабаев YouTube каналыбызга кош келиңиздер. Америкадан баарыңыздарга салам. Азыр Вайоминг штатында кетип атам. Вайоминг деген штат ошол Юта деген штатка катарлаш экен. Ошол мен Ютага барып, грузумду тапшырам. Вайомингде шамал өтө күчтүү экен. Мен бул тракта азыр жүгүм оор болгон үчүн коркпой эле айдап кете бердим. 44 000 паунд, 20 тонна. А так негизи мындай бош трейлер сүйрөгөндө, бош прицеп сүйрөгөндө өтө кооптуу экен. Бул жерде шамал басылгандан кийин ошо тракта жүргөнүбүзгө, өзүм жалгыз стажировкадан чыкканыма уже төрт, бешинчи күн болуп калат. Буюрса, көнүп калдык, бирок акырында. Албетте, оңой эмес тракта эле иштеп эле укмуш акча иштейт деп көп адам ойлойт. Биз да убагында ошентип ойлочубуз, бирок азыр өз башыңа келип, мындай өз колуң менен ошону тартканда кандай кыйынчылык бар экенин.